Саламатсыздарбы! Менин атым Алкадыров Майрамбек Маматкулович, Акман айыл өкмөтүнүн башчысы болом. Биринчи очередь айтат го, ден соолук бул чыныгы байлык да. Көптөгөн медицина тармагында көптөгөн жетишкендиктер бар, бүт иштер жүрүп келатат. Ошонун арасында мына АТКлар, сиздер айлыгы жок, элдин, жогоруда айткандай, баягы ден соолугун ойлоп, көптөгөн жумуштарды аткарып келатасыздар. Бул боюнча биздин айыл өкмөткө, Акман айыл өкмөтүнө кайрылуулар болгон. Ошондуктан айыл өкмөт тараптан атайын биздин бюджеттен акча каражаты каралып, 60 000, 12 штук гана ар бириңиздерге, ар бир айылга ушундай жүрөк кан тамырларынын алдын алуу максатында, адамдардын ден соолугун ойлоо максатында ушундай аппараттарды алып берип атабыз. Анан эми дүйнө жүзүндө баардыгыңыздар жакшы билесиздер, жүрөк кан тамыр оорусунан көптөгөн адамдар жабыркайт. Ушулардын биринчи очередь алдын алуу, биринчи жардам, медициналык жардам ушуга окшогон жардамдар болуп эсептелет экен. Дүйнө жүзүндө баардыгыңыздар жакшы билесиздер, жүрөк кан тамыр оорусунан көптөгөн адамдар жабыркайт. Ушулардын биринчи очередь алдын алуу, биринчи жардам, медициналык жардам ушуга окшогон жардамдар болуп эсептелет экен. Ошон үчүн дагы бир жолу сиздерге ийгилик, аман болуңуздар, бар болуңуздар.